Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-июнь 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушкада жайгашкан жаңы новостройка домдун жетинчи кабатынан сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири, ремонту өтө сонун болгон, эң негизгиси техпаспорту бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул квартира сонун экен, туугандар. Мен турган жер бул Черемушка, Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Караңыздар, сонун болуп бүткөрүлгөн. Черемушкадагы туберкулезный больницаны билесиздер, ошонун жанындагы Гастелло көчөсүнө кирип, жогору тарапка бир аз эле чыгып келсеңиздер, мына бул мен турган домдун алдына келип каласыздар. Баардык шарттар бар, кийин келип көрсөңүздөр, сиздерге деле жагат. Мына воротадан киргенде могул жактагы подъездде сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Чыгып барыңыздар, жакын эле, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу эки бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдым. Мен айткан подъездге кирип, сиздер жетинчи кабатка чыгасыздар. Могул жакта чоң лифт бар, иштейт. Лифттен чыкканыңыздарда мына ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Мага жаккан жери, туугандар, мына коридорлорун караңыздар, өтө богатый, сонун болуп көрүнөт. Так, сатылуучу квартирабыз ушул, эки бөлмөлүү, аянты 71,5 квадрат метр, техпаспорту бар. Ремонту дагы өтө мыкты деңгээлде болгон дейт өздөрү. Бир жыл ровно жашаптыр, эми жумуштарына байланыштуу сатыкка коюп аткан учуру. Аянты 71,5, техпаспорт бар. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Бул коридору, санузелдер отдельно, мына жак болсо родительский спальный, бул жак болсо кухня, түз жүрүп барсаңыздар конок бөлмөсү. Кең эле, караңыздар, сонун экен. И мына жакта домофону дагы бар, сырт тараптан бирөө чалса, мына жактан эле басып ачып койсоңуздар болот. Прихожкалары дагы кеңири. Кааласаңыздар, мына жерге до потолка ушундай бир шкаф жасатып алсаңыздар болот. Эми ал жагын чөнтөгүңүздөргө карап иштей кыла бересиздер. Люстраларды орнотуп койгон, баардыгы жакшы. Мына сол тараптан баштай берейин, бул жак родительский спальня болуп калат. Мына караңыздар, ремонттору сонун, айнек терезелери ошо домдун алды тарабын карайт. Анан, туугандар, дагы мага жаккан жери, буюм тайымдардын баардыгы калат. Себеп дегенде, мына баардыгы эле жаңы болуп турат. Кийим кечегиңиздерди алып келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Ремонтуна сөз жок, жапжарык, жаңы, сонун болуп турат. Так, бул ошондо спальня болду. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүнө өтөйлү. Бул жак болсо кухня. Эшикти ачасыздар, до потолка кухонный гарнитур жасалган, мына газ, холодильник баардыгы бар экен. Мына потолокторуна караңыздар, туугандар, жакшы. Бул жактан деле ошо домдун алды тарабы сонун. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка сатылуучу квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Жакшы да, техпаспорту бар экен, келип эч нерсени ойлонбой жашай бересиздер. Эми жүрүңүздөр, гостиныйга өтөйлү. Мына кеңири, чоң болуп турат. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Айнек терезелер бул жактыкы панорамный, радиаторлор чоң чоңунан коюлган, ТВ зонасы даяр. Мына потолокторун караңыздар, көбү натяжной кылып коет, акчадан качып, а бул жерде гипсокартон, лампа, люстра бүт баардыгы орнотулуп, кооздолуп жасалган. Мына төшөктөрүн караңыздар, бул жак кладовка, төшөк жая турган кылып коюптур. Жакшы, жетинчи кабат, тем более көп өйдө, көп мындай ылдый эмес, ортодо экен. Жакшы, эми жүрүңүздөр, туугандар, санузелдеринен баштайлы. Бул душ, мына жакта болсо аристон, стиралка, баардыгы каралган. Эми ажатканага өтөйлү. Мынакей истинжа кыла турган аппараттары, мына раковина бар отдельно, полудубалы, кафель. Колдон келишинче маалымат бердим. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Аянты 71,5, а баасы болсо келишим баада. Жумуштарына байланыштуу башка жака кетиши керек экен ээси. Ошол эле себептен сатып атам, а так баары жакшы деди. Ээсинин номери экранда жазылган, өзүнө чалсаңыздар же WhatsAppтан жазсаңыздар, баасын сиздерге өзү айтат экен. Келишим баада деп койду. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар.